Көк Терек участкасынан болобуз баардыгыбыз. Ошо капысынан кирген тажиктердин чыккынчылыгы биздин айылды бүт талкалап таштады. Бир дагы үй калган жок, баардыгы бузулду. Тоногонун тоноп алып кетти, калганын өрттөп салдылар. Мына азыр биз ушул жерде палаткаларда жашап атабыз, баардыгыбыз, ушу Көк Терек айылынын тургундары. Чарбак Согмент айылынын 1993-жылкы жигиттери биз ушул Көк Терек айылынын элине ушул колубуздан келген жардамыбызды бергени келдик. Бул жерде ушул аталар, биздин чет мамлекетте иштеп жүргөн, мына Россияда, Бишкекте иштеп жүргөн достор, жалпы ушу классташ достордун атынан эми колдон келишинче кылып келдик. Дагы буюрса келип турабыз да. Азыр бул жерде 80 800 акча, ушул өзүңүздөрдүн курулушуңуздарга иштетесиздер деген ойдобуз. Мына, эже, достор, мына азыр баардык эле айылдарга, Лейлеке, Баткенге, ушул Ак Сай, баардык айылдарга ушу гум жардам жетиштүү эле болуп атыптыр. Бул жерде турган тургундар айтып атышат, ушу акчалай болсо, эртең мына стройка башталат экен жакында, ошого курулуш материалдарын алганы иштетебиз дейт да. Ошого жардам берсеңиздер, жакшы болот эле. Көк Терек айылындагы толук күйүп, өрттөлүп бүткөн, жашоого жараксыз болгон үйлөрдү өз көзүбүз менен келип көрдүк. Урматтуу ушул башка айылдагы, башка жердеги 10 жылдык, 20 жылдык бүтүрүүчүлөр, сиздерди дагы ушу кайдыгер карабай, ушул жерге келип, өз колуңуздардан келген жардамыңыздарды берсеңиздер деп суранабыз. Уже коңшу айылдын жабыркаган элине уже мамлекети жардам берип, уже үйлөрүн тургузуп баштаптыр. Биз дагы ушул кеч калбай, тез аранын ичинде ушул бир тууган мекендештерибизге үйлөрүн тургузуп, жакшы жашоо тартуулашка жардам берели. Ушу Кыргызстаныбыз өнүгүп өсө берсин, экинчи мындай каргашалуу окуялар кайталанбасын, амин. Ушу бизге жардам колун сунган Чарбак айылынын, Согмент айылынын тургундары жана чет элде иштеп жүргөн балдардын баардыгыга Алла Таала ден соолук берсин, кең пейил берсин, кетпес ырыскы берсин, бекем ыйман, бекем ынтымак берсин. Мына берген кайыр садакалардын баардыгы өз колубузга келип тийди. Силерге Алла ыраазы болсун, амин. Рахмат силерге, жигиттер. Рахмат, балдарым, өмүрүңөр узун болсун, ырыскыңар палбан болсун, эч жамандык күндү көрбөгүлө. Рахмат, балдарым. Кыргыз эли.